Маршрутки очень плохо водят водители, как дрова везут. А потом целый час по телефону говорят, это, конечно, тоже безопасно. Техника безопасности карабайт алар. Ичинде толпа, воздух жетишпейт, вентиляция жок. Ошондуктан мен маршруткага учпойм. Тыгылышы жакпайт. Маршруткасында бат бат келет экен, жагат. Удобнее троллейбусы, комфортнее троллейбусы. Но кое-куда не ходят же троллейбусы, поэтому вынуждены на маршрутке. Троллейбус жакшы да, автобус кененирээк. Маршруткалар правиланы билишпейт баары тең. Туура эмес айдашат, туура эмес жерге токтойт, каалаган жерге токтошот. Наверное, маршрутка быстрее, наверное. Маршруткадан тыгылыш. Автобус, троллейбус было бы хорошо, конечно. Негизи троллейбус ыңгайлуу мага көбүрөөкчү. Анан ал редкий болуп атпайбы, троллейбус баардык жерге бара бербейт. На троллейбусе, потому что я это пенсионерка, это на пенсии и бесплатный проезд. А то пенсии маленькие, а на маршрутке это дорого. Баардыгын тыгып берет, тыгып берет, резинкага окшоп, как будто биз резинкабыз. Чын, жакшысы тез келет го дейм менин оюмча. Болду, вот как раз биздин эме маршрутка келип мени жакшы аласыздар.